дене тау менен кан басымын өлчөө, ага катар жарандын акыбалын аныктай турган бир катар суроолор. Бул эрежелерсиз эмдөө жасалбайт. Не страдайте эпилепсией, судорогами, инфарктами. Ден соолук баарынан маанилүү деген калаа тургуну Алексей эмдөөдөн өтүү үчүн атайын убакыт бөлүп келген. Дарыгер анын саламаттыгын текшерип, вакцина алууга болорун билдирди. Каарман буга чейин коронавируска чалдыккан эмес, бирок кооптуу илдеттин алдын алууну көздөп келген. Только я узнал, что вакцина бар кезде алып коёюн дедим. Кытайдын Синофарм препаратын сайышты. Азырынча эч нерседен кооптонбой элемин. Жыйынтыгы жакшы болот деп ишенем. Есть не везде, партии заканчиваются. Борбордогу номер 3-чү бириккен үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна бир күн ичинде Алексей өңдү 100 чукул жаран келүүдө. Аларды тез арада тейлөө үчүн 2 бөлмө ачылган. Эмдөө 18 жашка чейинкилер арасында жүргүзүлбөйт. Бул жайда бүгүнкү күнгө чейин 6000 чукул адам эмделди. Өлкөнүн кайсы аймагынан келсе да кабыл алынат. Каттоого карабай, каттоого карабайт, граждандыгына карабайт, башка бул үй бүлөлүк дарыгерлерде учетто турабы, турбайбы, эчтекесине карабайт. И биз эч нерсе сурабайбыз паспорттон баштап. Башка себеп паспорт сураганыбыздын себеби бул базага кириши керек. ИНН номери менен базага кириши керек, ошол себептен биз паспортун сурап атабыз. 29 марттан бүгүнкү күнгө чейин 54000 ашуун кыргызстандык эмдөөдөн өттү. Анын ичинен 19000 медицина кызматкери, 9000 билим берүү тармагында эмгектенгендер. Россиялык Спутник вени 65 жаштан жогорулар жана өнөкөт оорулары барлар ала алат. Алдыда башка вакциналардын келиши күтүлүүдө. AstraZeneca вакцинасы бул деген бүткүл дүйнө саламат сактоо уюму тарабынан текшерилген вакцина болуп эсептелинет. Бунун натыйжалуулугу аябай күчтүү экен. Ошондуктан да биз бул вакцинага биздин республика токтолуп атат. Жанагындай фейковый дагы фейк деп кооско ушундай дагы жаңылыктар болуп кеткен. Бул AstraZeneca жаман анда мындай депчи. Эми биз медицина кызматкерлери жалгыз эле мындай фейк иш эмес, биз деген так далилденген маалыматка ишенебиз. А далилденген маалыматты бизге бүткүл дүйнө саламат сактоо уюму берет да. Эмдөө бекер жана ар кимдин өз эрки менен жүргүзүлөт. Адистердин айтымында аны алгандан кийин 3 күн сууга түшүүгө жана оор көтөрүүгө болбойт. Айрым учурда дене табы көтөрүлүшү мүмкүн. Сасык тумоого окшош белгилер 1-2 күнгө чейин созулат. Дарыгерлер мында чочулабаш керек экендигин эскертишет. Эске салсак, жарандар убакытын үнөмдөө максатында электрондук кезекке каттала алышат. Ал үчүн vc.imet.gov.kh шилтемеси аркылуу өтүп, керектүү маалыматтарды толтуруу кажет. Мэрим Эшимбекова, Мэримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.